Ош Кабар Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, биз чыгарылышыбызды улантабыз. Бүгүн 2-апрель 2022-жыл. Биз Кыргыз Ата айыл өкмөтүндөгү айылындагы чыгарылышыбызды улантабыз. Кайрадан эле Ак Жол, алейкум ассалам, кайра көрүшүп көрөлү, Ак Жол. Лекин бул вообще жоон, баягыга караганда чоң бат. Ооба. Аттардын зорун чыгарайын дедим, ата. Аттардын зору, Кыргыз Атадагы аттардын зору сенде окшойт. Бул баягыга караганда да көчмөл экен, э? Бунун жашы кандай эми? Бунун жашы дагы ошол, жазга 8 жаш болду. Жазга 8 жаш болдубу? Ооба. Бул вообще жоон ат го, жаныбар. Бою канча чыгат эми мунун? Породасы кандай экен? Породасына келсек, породасы таза карабайыр. Карабайыр элеби? Карабайыр жылкысы экен мына. Боючу, бою эми, боюна токтолбойлубу? Мына көкүрөктөрүнү, туяктарыны жакындан алып көрсөтөйүн. Бою 65тен жогору, 70ке жакын чыгат. 70ке жакын чыгабы? 70ке жакын чыгат экен. Эми мунун движенияси тез экен, мындай өзүнүн саулатына карагандачы, кебетесине караганда мындай бурулуштары ыкчам бурулуп атат. Оозу кандай, жеп ичиштери? Жеп ичиши, ден соолугуна кепилдик бар. Кепилдик барбы? Оозу жумшак, аябай жоош ат. Адамда. Эми кандай булактарга салынган эми бул? Буну мен бир жакшы өзүмдүн тааныш акелерден алдым. Алынган. Ачыгын эле айткан жакшы. Улагы жакшы деп берди. Улагы, үйүрү жакшы деп берди. Улагы, үйүрү жакшы деп берген ат сага келип калды. Өзүм алдым. Анан атты өздөрү кичине неме болуп калыптыр дагы, ат бир 2 ай болуп калыптыр. Туруп калыппы? Туруп калган. Мына. Аттын улагы, айгыры жакшы деп берди. Үйүрү, улагы жакшы деп берген. Мындан азыр туруп калган ат экен да азыраак, а? Туруп калган ат, чапканга болбойт, мына бастырып. Басыктарын көрүп, мына поворот эмелерин көрсөтүп өткөрөсүң да баары бир. Азыр муну менен кошулуп дагы эмне чыгат дедиң бул экинчи чыгарылышка? Муну менен кошулуп кунан тай чыгат. Кунан тай чыгабы? Мына көрүңүздөр атты. Ат ордунда бир аз туруп калган экен. Ошондо быйыл улакка эсеби кирген эмеспи же кирип кийин кирбей калганбы? Чабылыптыр. 3-4 улак чабылып, эгасы кичине сыркоолоп калып. Ошодон сатылды. Ошодон жөнүндө өмүрүн өткөрбөйлү, жакшы аттын деп өткөн. Ушул ноокаттын эле жылкысы эми түбү мунун. Ноокаттын эле жылкысы. Мына көрүңүздөр. Мына бурчу эми мындай жамбаштарын, соруларын да көрөлүчү, мындай туяктарыны. Эми мунун баасына токтоло бербейлиби эми? Баасы канча экен аттын? Баасын эми бир жолу эле кымбат айтпайбыз. Кудай кааласа, акчасын жакын эле кылып 6,5 дедим. 6,5 миңби бул? Ооба. Элдерге окшоп 15 000 доллар, 10 000 доллар деп эле. 6500 доллар. 6500 доллар дедим. Жакыныбы? Жакын. Жакыны 6500 доллар экен мынакей аттын. Эми көрүңүздөр, 8 жашар болот экен, жоон жолпусунан келген Карабайыр кыргыздын жылкысы экен, 1,65тен жогору, 1,70ке чейин. Калган маалыматты Ак Жолдун өзүнөн дагы алсаңыздар болот. Лайк басып коюңуздар. Ушуну менен биринчи номердеги ушул болду, а? Бул атты жыйынтыктайбыз. Эми кунан чыгат, а? Кунан чыгат. Буга улай эле кунанды сиздерге көрсөтүп өтөбүз. Эми мына кунанды байкаңыздар. Экинчи номердеги ушул кунан болду. Кайрадан эле Ак Жол. Токтотчу муну эми. Бул ошондо азыр кунан чыкмабы? Ооба, кунан чыкмакай. Экиге чыкма. Ооба, экиге чыкмакай. Мындай алып туруп жашынат. Мындай тишин ачып койбойсуңбу, бери көрбөйлүбү? Мына тиш. 2 жаш экен да кунан. Ооба, 2 жаш болду. Мындай өзүнө жараштуу кашкасы дагы бар экен. Бул эми породасы кандай, кайсыл жерден келген? Мындай көкүрөктөрү да жайын экен мунун, жакшы экен, э? Туяктары узун. Породасы энесин Карабайыр дейт, атасын Расул жакты. Энеси карабайыр, атасы российский аттын баласы. Токточу азыр, мындай сорууларында. Бою канча чыгат? Бою бийик окшойт мунун, че-то бийиктей да. Минилген эмес азо, а? Жок, минилген эмес, азо. Азо, бирок колго жоош окшойт. Мына турушуна караганда колго жоош экен мунун. 60 чыгып калат. 60 чыгып калабы? 60ка чейин, 60. 60ты тегеренип калат. Мындай көрүңүздөр кунанды, жакса өзү менен ээсинен маалымат аласыздар да, байланышасыздар. Кайтарчы бул жака. Мына басыгын дагы көрүңүздөр, көрсөтүп маалымат берип өтөбүз. Эми мунун шарт эле баасына токтолбойлубу? Тайдын баасы канча экен? Тайдын баасын дагы жакын эле айтам, 180 000. 180 000 сом, кеми бар. Кеми бар. Ошондо долларга 2000ге жетип жетпей калат экен да. Азыр курс кандай экен, бүгүн карап алыпмын. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эми номерлерин сиздерге калтырып өтөбүз. Номерди айтсаң. Номер 73 менен. +996 773 менен. 06. 06. 52. 52. 11. 11 номерине кайрыла бересиздер. Буну сатуучу башка окшойт, а баягы башка номерди айттың эле, бу да башка. Бул кимики ошондо, экөө? Экөө тең эле өзүм эле, просто эки номерим бар. Эки номерде. Бир номер. WhatsApp, Telegram иштетилет? WhatsApp иштейт, Telegram. Мында жокпу? WhatsApp иштейт экен, Telegram жок экен. Мынакей, ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып коюңуздар. Ушундай өспүрүмдөр ар бириңиздерге насип кылсын. Издеп жаткандар колдон чыгарбай алып калыңыздар. Кызматыңыздарда Ош Кабар каналы, Кыргыз Ата айыл өкмөтү.